Правый бербейт экен. Правый рулдар жетим бала экен, мындай айтканда. Же кара бала экен дегендей да. Эмнеде правый рулда жүрөт, мына ошондорчу. Тапшырып койду, бүгүн алабыз кайдан. 90% ала элек. Ошко каттайсыз, лицензия алып үлгүрдүңүзбү? Бар, лицензияларым бар. Лицензия алып койдум, алдым. Патент алып койдум, жүрөм. Бүгүндөн тартып лицензия алуу үчүн берилген мөөнөт аяктайт. Эртең 1-июлдан баштап айдоочуларга лицензиясы жок жүргүнчү ташууга уруксат берилбейт. Бирок бул лицензия алуу мүмкүнчүлүгү толугу менен жабылат дегенди түшүндүрбөйт. Тиешелүү талаптарга жооп берген айдоочулар керектүү шарттарды аткаруу менен лицензия алууга кайрыла алышат. Лицензиясын алгандан кийин гана кайрадан жүргүнчү ташып иштөөгө укуктуу болушат. Лицензия берилип атат. Токтобостон республика боюнча жерлерде бардык жерде шарттар түзүлүп, бат-баттан берилип атат байкелер. Анан ошол учурда айта кетчү нерсе, телефонду жакшы түшүнгөндөр болсо, үйдө жатып эле онлайн түрүндө берсеңиздер болот. Ал үчүн сиздерге түндүк тиркемеси керек болот, М-банк тиркемеси керек болот, анан элдик банк тиркемеси 3 тиркеме аркылуу онлайн түрүндө берсеңер болот. Эгер андай эмес, өзүбүз эле беребиз деген болсоңуздар, анда жерлерде биз ГАИ кызматкерине кайрыласыңар, офлайн түрүндө как обычно эле алып атабыз. Ошол эгер түндүктөн колдоно албайм, түшүнбөйм деген болсоңуздар, анда келесиздер, биз өзүбүз эле как обычно арыздарды кабыл алып, кагаздарды текшерип берип атабыз акилер. Буга чейин адистер тарабынан айдоочулар арасында түшүндүрүү жана эскертүү иштери үзгүлтүксүз жүргүзүлүп келди. Эми лицензия алуу боюнча берилген мөөнөт аяктаганына байланыштуу рейдтик иш-чаралар күчөтүлөт. Лицензиясыз жүргүнчү ташып иш алып барган жеке жактарга 7500 сом, ал эми юридикалык жактарга 23000 сом өлчөмүндө айып пул каралган. 1-июлдан баштап биз тараптан уже республика боюнча рейдтик иш-чаралар жүргүзүлөт. Физикалык жактарга 7,5 сом майыппул салына турган болсо, юридикалык жактарга 23 сом майыппул салынат. Жалал-Абад облусунда 4000ге жакын жаран такси кызматында иш алып барат. Алардын 90% лицензия алганы маалымдалды. Өнөктүктүн акыркы күндөрүндө регион телеканалы айдоочулар менен жолугуп, лицензия алуу боюнча пикирлерин уктук. Тапшырып койдум, 1 апта болду, эртең бүгүн барып алабыз. Ошко каттайсыз, лицензия алып үлгүрдүңүзбү? Бар, лицензияларым бар. Но сураж бар эмне лицензия жок болсо керек. Тегиз жок эмес, бар эмес, бар да. Эртең бир рейд башталат, билишет. Ошо башталсын, сонун болот эле. Башталсын. Кайсыздар айдоочусузбу? Ким мен? Биз Нокеңе каттайбыз. Нокеңе каттайсыз. Лицензия алдыңызбы? Лицензия, биз успай этип калдык. Ну акам алдыңызбы сиз? Биз успай этип калдык, Кудай кааласа. Алдыңыздар, Сиз алдыңыз, Сиз алып койдук. Алдыңызбы? Алдык. Эртең рейд башталат, билесизби? Эртең ошо башталсын, күтүп атабыз ошонучу. Эмнеде правый рулда жүрөт, мына ошондорчу. Ошолар жок болуш керек. Биз атайын акча кетирип лицензия алганбыз да. Токтоочу жайлар дурус эмес. Договорлорду зордук, зомбулук менен септеп алып атабыз да. Сен алып кой, мен алып кой. Ошол шарттарды биринчи түзүп берсе, анан талаптарды аткарып атабыз. Лицензия алынган. Лицензияны колдодуңузбу? Туура нерсе. Лицензия негизи колдонгон, бирок карапайым калкка жөнөкөйлөштүрүп бергени жакшы эле. Лицензия алуунун акыркы күнү жетиштиңизби, үлгүрдүңүзбү? Эми ооба процесстебиз эми, даяр эмеспиз да бирок. Мына аба 25 жыл болуптур. Азыр эми жаңы тартиптер кирип, лицензия алуу боюнча талаптар коюлган, Бүгүн акыркы күн алдыңызбы? Лицензия бар. Алдыңыз. Алгам. Канча болду алганыңыз? Алганыма почти 1 жыл болуп атат болот да. Былтыр ал деген алгам. Салса салат да штраф. Пул болгондо төлөйбүз да. Иштесек пул болот, штраф төлөйбүз. Ушундай кылабыз да. Белгилей кетсек, Кыргызстанда 2025 жылдын 22 августунан тартып такси кызматын көрсөткөн айдоочуларды лицензия алууга милдеттендирген жана оң рулду унаа менен жүргүнчү ташууга тыюу салган мыйзам күчүнө кирген. Ички иштер министрлиги былтыр 12 сентябрда жеңил автоунаа менен жүргүнчү ташуу ишмердүүлүгүн лицензиялоону баштаган. Кийин лицензия алуу мөөнөтү алгач быйылкы жылдын 1 февралына чейин, андан кийин 1 июлга чейин узартылган. Асия Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, регион телеканалы.